Урматтуу комиссия мүчөлөрү, бүгүн чогулуп отурганыбыз баягы графикке ылайык Боо-Терек айыл аймагына караштуу райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгына өткөн мамлекеттик фонддун жерлеринин 50 процентин конкурс аркылуу ижарага берүү боюнча отурумду баштап атабыз. Комиссиянын мүчөлөрү тогуз, катышып отурганы алтоо. Жободо ушундай көрсөтүлгөн, үчтөн экиси катышса, комиссия отурум жасай берет экен. Ошондуктан отурум жасай беришибизге толук шарт бар. Ошондуктан ишке өтө берсек, Боо-Терек айылынан канча лот, канча киши арыз берген, ушуну айтып койсоңуз. Так, урматтуу Сөз катышыңызда, комиссия катышында. комиссия мүчөлөрү, Боо-Терек боюнча тогуз лот менен 102 гектар 10 сотых коюлган. Учурда эки дыйкан атаандашып жатат. Эки дыйкан чарбасы тең төртүнчү лотко 16 гектарга 945 контурга коюшту. Башка контурларга дыйкан чарбалар катышкан дыйкан чарбалар Арыз берген жок. Жок, арыз түшкөн жок.